Жаан-чачындын көп болушу дыйкандарга күтүлбөгөн түйшүктөрдү алып келди. Айрым өсүмдүктөргө тескери таасир берип, жер ээлери түшүмсүз калды. Бирок жамгырдын нормадан ашык болушу кайрак жерлер үчүн оң натыйжасын берүүдө. Сөздү кененирээк Эркингүл Мамбетакунова улантат. Өзгөн районундагы баш дөбө айыл аймагында 650 гектар кайрак жер бар. Быйыл жамгыр мол жайгандыктан бул жерде айдалган буудайдын өсүшү мурдагы жылдарга салыштырмалуу бир топ жогору. Жаан көп болгон себеби эми кээ бир жерлерге зыян тийиши мүмкүн, бирок андай нерселер бизде болгон жок. Биздин айыл өкмөттө тескерисинче жаандын жакшы пайдасы бергенине байланыштуу мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Буудай былтыркы жылга салыштырмалуу быйыл менен азыр ушу көрүп туруп айттым, 30 центнерден кем келтирбейт. Дыйкандардын маңдай тер ак бет акталыш үчүн климаттан сырткары дагы бир топ факторлор бар. Ага техниканын иштеши, күйүүчү май, үрөн, жер семирткичтер кирет. Аларды убагында камдоо үчүн дыйкандар үстөк ас насыя каражатына муктаж. Бул жылы дыйкандарга РСК менен Айыл банктан 3 жылдык мөөнөт менен 10% насыя акча берилди. Бирок кесек күткөндөрдүн саны дагы эле көп. Айыл банктын өзгө филиалына планга 31 миллион 21 миң сомдук жеңилдетилген пайызда акча берүү планга коюлду. Бүгүнкү күндө бул планды толугу менен аткардык. Башкача айтканда 98 кардар 31 миллион 21 миң сомдук бүгүнкү күндө кредит алышты, арзандатылган 10%. Бизде жалпы 26 миллион бөлүнгөн, 512 адам кайрылган. Ал кишилерден мал чарбачылыкка жана айыл чарбачылыкка сурашкан. Ошол кезек күткөндөрдүн арасында 28 киши алды. Кезек күткөндөрдөн эч кандай чыр-чатак, келишпестиктер болгон жок. Абдувахит Хайдыралиев көп жылдардан бери жүгөрү өстүрүү менен алек болуп келет. Ал 10% насыя акчага жетпей калса дагы, бул жылы жаан-чачындын көп болгон эсебинен жүгөрүсүнөн мол түшүм алам деген чоң ишеничте турат. Күйүүчү май былтыргы салыштырмалуу кичине жеңирээк болду. Былтыр 40 сом тегерегинде эле азыр 36-37 сом тегерегинде. Жер семирткичтер кечирээк келсе дагы жаңгыр жаап жакшы болгон эсебинен азыр мына түшүмдү жакшы болот деп турабыз. Ал эми бул ири күнөсканы үстөк ас акча каражатынын эсебинен бүткөрүлгөн. Күнөсканадан жергиликтүү эл эрте жазда эле помидор, бадыраң менен камыс болушту. 400 миңге жазып бир неделянын ичинде алдым. Бир неделе убактысында кезексиз эле алып берилди. Алып эле ушу эмелердин материалдарын алып куруп, эмелерди көчөттөрдө отургузуп башталдык. Уже жакшы, мына бүгүнкү күндө уже сатууга жетишип калдык. Кудай кааласа 3-чү айда уже сатууга келдик. Өзгөндүк дыйкандар үстөк ас акча каражаты жетишсиз болгонуна карабай, учурда болгон аракеттерин мол түшүм алууга жумшап жатышат. Эркингүл Мамбетакунова, Ринат Алибекулу, Коомдук 1-канал, Өзгөн району.